Жайылып өсө тургандар да, э? Ооба. Декоративный. Канча турат? Момундай гүлдөр бар экен еще. Тик 200 сом. Мынакей. Герань 500 сом. Бусу жаңы порода экен, жаңы кросс кылып чыгарыптыр. Баасы 500 сомдон. Ассалам алейкум, кымбаттуу менин каналым катталуучулары. Көп катталуучулардын суранычы боюнча бүгүн ошо Бишкек шаарындагы ит базардын ичинде жайгашкан жашыл базарга келдим, көчөт базарга. Кыскача маалымат берип кетем. Бул Жоомарт Бөкөнбаев менен Кулиев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан да. Мурун ушул жер ит базар болчу, мындай толук, полностью. Анан акыркы 3 жылдан бери жалаң көчөт базар. Бул жерде жем сатат жана башка. Тутовник дейт. Тутовник деген жана тут да ошондо. Так, мына тутовник дейт, тут экен. Алар да ушундай да. Мына момундай болот экен. Бул 5 жылдыктар экен. Баасы 2000 сом дейт. Момундай горшок өзүнүн топурагы менен экен. 2000 сом. Эже, могу смарагдтарды же Смарагд. Канчадан бул смарагд? 1700. 1700 ошондо. 2000. Канча сантиметр бул? 60? Бул жок, 80. 80, а. 80, 90. А тигилер болсо бир ондуктар. А бир ондуктар, алар канча? 2000. 2000 сом, э? Былтыркыдан арзаныраак го, э? Былтырда. Так, ошондо мына смарагд деген. Бул деген туя ошондо смарагд деген сорту, э, ошондо. Смарагд деген мына чачырап өсөт да. Тетиги 81, 20 сантиметрликтер 2000 сом экен. А могу куполообразный кичинекей экен. Жазсаң да ошону кетет. Так, мынау куполообразный туя. Тоже смарагдпы, жеке? Ооба. Смарагд. Өтө деле бийик болбойт, э, бул? Бул 1,20га чейин. 1,20га чейин болот. 2000 сом дедиңиз, э? 2,5. А, 2500 сом экен. А могу жана жерде жайылып өсө тургандар да, э? Ооба. Декоративный. Канча турат бул? 1,5. 1500 сом бир горшок, э? Алыш керек эле окуосуң. Ясно. Могу мисалы бир квадратка канчаны тигиш керек? Бирөө. Бирөө эле кетет, э, бир квадратка. Жакшы экен. Так, колоннообразный можжевельниктер мынакей могу. Бул где-то 3 метр, 2,5 метр го. Баасы. Можжевельник баасынан сурайбыз. 2500 сом экен могу можжевельниктер. 2500 сом. Могу гибискус дейт. Гибискус деген мындай гүл окшойт, мындай декоративный. Ушундайлар да бар экен мынакей. Штамбовая шелковица дейт. Тоже бар экен мынакей. Кыскасы, көчөт базар башталды. Так, мушмула деген өсүмдүк экен, дарак экен. Бою где-то 1,82 метрге чукул экен. Мөмө байлайт экен, бул өрүккө окшогон кичинекей майда майда. Мөмөсү аябай даамдуу болот дейт. Бирөөнү канча дедиз, эже? 2,5. 2500 сом экен. Бир горшок 2500 сом. Бул биздин климатка 800 сом. Биздин климатка жакшы эле чыдайбы, эже? Жакшы элеби? Биринчи, экинчи жылы жабыш. Кичине болот анан, а. Адаптированный болот. Адаптация болот, э? 1-2 жыл жабыш керек экен, анан уже адаптация болот экен. Могу жакта бүт садовый гүлдөр экен. Мынакей. Мен эми аттарын билбейм гүлдөрдүн. Азыр бааларын сурап көрөбүз. Могу эмне дейт? 150 сом дейт, э? Оптом 150, э? Ошондо кандай? Ичинде 20 штук. 20 штук 150 сом болобу, э? Жок, бирөөсү 100. Бирөөсү 150 сом. На 3000 сом болот, э, ошондо? А? 3000 болобу ошондо? А, 3000 сом. Бул как эме садовый гүлдөр да булар, э? Булар үйдүн ичиге. Үйгө деле болот, комнатныйга деле болот. А сыртка болобу садовый болсо? Сыртка болот, бирок сыртта эми кышында алып кириш керек. Кайра алып кириш керек. А бул көп жылдыкпы, э? Көп жылдык бул. А. А буларды сен мисалы эртең жайында алып барып туруп эшиктин алдына коюп эгип неме кылсаң болот, бирок эртең кышында кайрадан кесип уругу немесин алып туруп анан алып кириш керек болот. А үйдө болсо бул тура берет да ошол бойдон салкында. Бул өтө ысыкты сүйбөйт. Сүйбөйт, э? Өтө Салкыныраак. муздакты сүйбөйт. Орточо температура экен да? Орточо температурада тура берет да. Бул гүлү түшөт, кайра гүлдөй берет да бул. Так, бул герань турбайбы, байке? Бирөө 500 сом экен, э? Бир горшогу 500 сом экен. Мынакей. Герань 500 сом. Королевский герань могул кичинекейи 200 сом экен бир горшогу. Мынакей, могулар 200 сомдон экен гераньдар. Черный фикус 250 сом. Аспаргус 200 сом, аспаргус. Укропко окшош го. Могу эмне экен? Калатея дейби? 600 сом дейт. Кичинекей 180 болот, чоңу 450. Мужское счастье экен. 650 сом дейт. Мужское счастье. Так. Цикламен, да? Цикламен. Канча экен? 250 сом экен цикламен. Ну, женское счастье. Анын үстүнө коробкадан чыгарбайбыз, 1 жума, 1 жума кармап. 500 сом. Лютик 200 сом. Бул петуния экен. Канча сом ушул? Бир горшок 500 сом, э? Петуния. Даяр, эч нерсе кылбайсың. Петуния 500 сом дейт. Чоң фикустар экен мына, 1500 сом экен. О, эже. Аглонема 1500 сом. Карагыла, кандай сонун экен. Аглонема. Эртең көп гүлдөр келет. Дальше мынакей, могу жерде эмне дейт? Flowers 1313 дейт. Самшит. Самшиттер бар экен кичинекей. Чоң самшиттар бийигирээк, то есть. Биякта бүт эле комнатныйлар окшойт да. Бунун аты эмне? Они в катке, они здоровые. Бул эме да, садовый, э, сырткы да. Сырткы. Көп жылдык. Ампельная петуния 500 сом экен могу. Садовый гүлдөр. Мындай гүлдөр чыгыптыр. Көп экен гүлдөр. Так, 250 сом экен булар. 250 сом. Так, момундай гүлдөр бар экен еще. Могулар канча? Сарылар. Эмеден эле. Көчөттөр толтура. Могу эмне, карагатпы же эмне, малина? А, малина экен, а бул. Малина. Вишня колерованный, семеренко, кокон гилас дейт. Кыскасы, ушундай. Ушул малиналар 25 сомдон экен. 25. Күнтү дагы, сорту дагы. Күнтүнүкү турбайбы, э, өзү Геракл деген сорт. Оружейный. Сизге бьющий роза керекпи, эже? Бияка өтсөңүз, мен витрина. Мындай көчөт көп барбы сизде дагы? Бар. Көп, э? Огородко. Так, ушул малина тууралуу, малинанын көчөтү тууралуу, Геракл деген сорт чоң чоң болот болуш керек, э, ремонтантный деп койчу эле. Номер Аман деген жигиттики экен, 505 750 803 деген номерге чаласыңар. Мынакей, скидка болобу кичине, эжеке? Скидка жакшы эле кылат. Көп өлчөмдү алсаңар, анда скидка кылып берет, пожалуйста, чала бергиле. Берип турбайсыңбы? Иштешпей. Так, ежемалина 150 сом экен бул. 150 сом экен. Если мы приедем, то мы приедем с этим. Бул эмеби, жанагы живая изгородь деп койчу беле, э? Канчадан сомор? Булар 20дан. 20дан, ичинде 100 штук болот, э? 20дан. Ошондо бир эмеси 2000 сом болуп калат экен да? 1500 сом, э? А могуларчы, мисалы? 25тен. 25. Тамырлары нормальный, э? 25 сомдон. Живая изгородь. Живая изгородьтер да бөлүнөт, э, сортторуна. Жалбырактар чоң, кичирээктер. Жана майда майда жалбырактары да. Так, могу жерде ак кайыңдар бар экен. Бул канча жылдыктар ошондо? Булар 3 жылдык. 3 жылдык ак кайыңдар экен, береза деп коет, э. Бутактар баары эле бирдей экен, бирдей жоондукта, бирдей калыңдыкта. 500дөн дедиңиз, э? 500дөн 1000 сомго чейин. 500дөн 1000 сомго чейин. Могу ушул тургандар канчадан, мисалы? Ушулар 500дөн. Ушулар 500дөн, э? Кичине түшөсүңөрбү, мисалы, көп өлчөмдү алса, э? Номериңизди берип койбойсузбу мында ошо ак кайың боюнча? Мейли. Ага, айтсаң. 0227. 0227. 21 21. 21 21. 98. 98. Мына ушул ак кайың боюнча звонить эте бергиле, Ютуб Азаттан деп. Өрдөктөр могу жерде, индоутка деп коебу, азыр баасы. Могулар болсо жаңы порода экен, жаңы кросс кылып чыгарыптыр. Баасы 500 сомдон экен. Булар несушкалар да, ошондо 4 айлыктар экен. Монун аты эмне эле я? Хайлайн кролик. А, хайлайн кролик дейт. А тиги уткалар канчадан? Олар 650дөн 1200гө чейин экен, 650дөн 1200 сомго чейин. Номерин берем, ошо Бектур деген жигит биякта сатат. Булар дагы мынакей несушкалар. Биякта болсо обычный домашний тоок короздар 800дөн, 850дөн. Молодой лучше. 850дөн алар сойгонго. Так, розалар, розочкалар канча? По 80, 50 сомдон, 50 сомдон экен, 50 сомдон экен. Розанын көчөттөрү мынакей, сорттору момундай. Георгиндери бар 500 сомдон. Георгин 500 сом, луковицасы. 200 сомдон бар простой георгиндер. Простой георгин 200 сом. Тюльпандар бар 10 сомдон. Тюльпандар 10 сомдон, луковицалар. Сиренчи, байке? Сирен могу 500 сом. 500 сом. Мына дагы сирен бар. Булар 200 сомдон. А, булар 200 сомдор, 200 сом. Ак бар, кызыл. Агы, кызыл да бар экен, Жүзүмчү, байке? Жүзүм 400 сом. 400 сом, Түп экен бул, Эме эже малина бар. Эже малина. 150 сом. 150 сом, Сирийский роза 200 сом экен могу, сирийский роза. Вещий розалар бар экен могу. Так, розалар биякта 50 сомдон экен тоже. Булар Өзбекстан келеби? Өзбекстандан келет. 50 сомдон. Мына көчөттөрдүн баары момундай кылып жыгачтан тосмо жасап, опилкадан салып, үстүнө анан кийин суудан куюп коет экен. Опилка нымдуулукту көпкө кармайт го дейм, Мынакей. Бул туялар канча сом? 800 сом. Так, туя смарагдтар, смарагд. Каяктыкы эле бул? Смарагд туя. Польшабы, Бельгиябы, кыскасы ушундай. Бою 1,10 го дейм, 1,10, 1,20. Баасын сурайлы азыр. Так, могу туялар, смарагдтар. Привозной. Европа. Бийиктиги 1,20 экен, 5000 сом экен. А мынау туялар болсо, книжкалар, бул 1800 сом экен. Өзбекстан. Мынакей момундай экен. 1800 сом дейт ушуну. Книжкалар. Мындай кичирээктери бар экен. Бул уже башкачараак экен, мне кажется. Могу жакта лимон бар экен. Лимон. Бул деген момундай. Кимдики болуп экен бияктыкы? О, лимондор кимдики экен, эже? 3000 сом. 3000 сом, лимон. Лимон 3000 сом. А, почвопокровная гвоздика. Ушул бир пакети канча дедиңиз? 200 сом, Так, бир квадратный метрге эки отургузулат экен. Бул жайылып кетет экен. Бул как декоративный считается, Декоративный. А могучу? Польский, И польский сосна. Польский сосна. Канча турат? Невысокий, булар 2000. 2000 сом, Ого. 2000 сом. А, могу смарагдтарбы? Смарагдтар 2000ден. Смарагд 2000. Бул канча, бир 80-90 сантиметр окшойт, 1 метр. А, 1 метровыйлар 2000, Кичине ашат да. 800дөн, 700дөн. Самшит 800дөн, 700дөн экен. Мына пестрый бер жагы 700, наркынысы 800 экен. Мынакей. Кеттик дальше. Бул базарда ачылыптыр бүгүн уже. Карагылачы, горшоктун түрлөрүн, канча деген горшок бар. Мына бүгүн горшоктор көп го че-то. Маякта уруктар бар экен, семена. Гүлдүн уруктары экен. Мына эмне, перец, помидор да, уруктар экен мына. Биякта гүлдүн уруктары. Алиса, сол. Я. 180. Лишний даете. Лишний не надо, эже. Киши көп, бааларын сурайын десем, алаксытпайын деп атам сатуучулардычы. Мүмкүнчүлүк болсо, сурайын. Мыналар 50 сомдон экен. Мясистые есть. Желтый — это вот средний же большие, тоже, да. да, большие. Они почем у вас? 50 сомов. 50 сом. Косточек, что ли? А? Покажите. С косточкой? 50 сом. Давайте одну ложку Я вам подпишу, с эже. добавкой, да? Извините. Ага, ничего. И красного тоже. Это колхозный, да? Да, это. Олар 50 сомдон экен, туугандар, 50 сом дейт. 50 сомов. А могул уруктар бир кашыгы 50 Можно, сомдон можно, экен. сейчас все можно. Да. Не глубоко, а? Ага. 50 сом. Слегка, слегка. Слегка. Канча турат ушул биогумус? Какао, шоколад го бул өзүнчө эле. Иә. Канча турат бул? 30 сом. 30 сом. 30 сом килограмм биогумус экен, а? Шоколад экен, шоколад мынакей. Шоколад. Какао. Сникерс. Сникерс экен, действительно, да? А кара топурак мешогу канча, эже? 300 сом экен. Анда эмесе, бүттү, туугандар, ошо менен бүгүнкү тасма. Мен кыскача эле баягы 5-10 мүнөткө эле киргем базарга, биротоло тарта кетейинчи деп эле. Толук маалымат бере албай калсам, капа болбоңуздар, шашпай дагы тасма чыгарып берем. Ассалам алейкум рахматулла ва баракатух.